Кутмандуңыңыздар мен сүйіктүү телегөрүүчүлөр. Салам, кыздар жана балдар. Барыңыздарга мыкты маанай каалап, биз клубубуз көрсөтүүсүн баштайбыз. Күн тийип турган күн муздак, жалтырап аппак кышындай. Тоодо кар мөңгүлөр тоңуп турат бузулбай. Бурган актай капчыгай, бул эмнеси ушундай деп Канубек Жунушев агайыбыз сүрөттөп жазган кыш мезгили акырындап сапарын карытып бара жатат. Кыш мезгили кетип бара жатат деп айтпай турчу эми? Билесиң го, мен кышты жакшы көрөм. Анан калса быйылкы кышта да кар киш жаза ойнобой калдым. Сага кыш мезгили жакса, мага жаркыраган жаз мезгили жагат. Албетте, кыздарга жаз мезгили жагат да. Келеме кыш жаз деп талашпай, бүгүнкү глобус көрсөтүүбүздү баштайбыз. Ооба, кайсы гана мезгил болбосун, өз убагында келип, жерибизге өз кооздуктарын тартуулашсын деген тилек менен биз баштайбыз. Достор, бизден алыстама жок. Анткени алдыда эң кызыктуу саякатчы сары кыз. Бешиктик баланын бек болорун ким билет? Беш топ. Жаш талант деген сонун түрмөктөрүбүз бар. Канат, анда убактыбызды көп созбой, көрсөтүүбүздүн биринчи рубрикасына кезекти берели. Макул. Кутмандуу күнүңөр менен, кымбаттуу достор! Эфирде бешиктеги баланын бек болорун ким биле түрмөгү башталды. Баарыбызга белгилүү болгондой эле, бул түрмөктөн элге эмгеги сиңген, эл үчүн кызмат кылган улуу инсандардын балалыгы, басып өткөн өмүр жолу, ийгиликтери тууралуу таанышып келебиз. Ал эми көрсөтүүбүздүн бул жолкусунда кыргыз эл баатыры, чыгаан режиссер, жазуучу, коомдук ишмер Доорунбек Садырбаев атабыз тууралуу айтып берейин деп турам. Доорунбек Садырбаев 1939 жылы 13 февральда азыркы Жалал-Абад облусунун Нокен районундагы Апыртан айылында төрөлгөн. Ал ошол мектепте 7 класска чейин окуган, андан кийин райондун борборундагы номер 1 орто мектебине кирип, 1957 жылы орто мектепти актаган. Атасы Бирлик колхозунун төрагасы болуп иштеген. Ал 14 жашка чыкканда анын атасы 45 жашында оордан каза болот. Мына ошондон кийин ал дарыгер болууну көздөп медициналык институтка тапшырат. Бирок ал чыгармачыл инсан болууну каалап, 4-чү курстан мединститутту таштап, кино тармакка ооп кетет. Ошол кезде жаңы ачылган кыргызсын алгысына режиссерлук ишке орношот. Кийинчерээк алымкан тасмасы тартылып, анда Токтогулдун жаш кезин аткарган. Жок болуш. Кол тоңдурган сууктарда колтугуңду жылытпаса, жакасы кундуз болсо да том дебейбиз. Буту айрыл жумур баш болгону менен сөзгө кулак салбаса, салам калиги албаса, андайдын малдан айырмасы канча? Киши дебейбиз. Тактириңди көрүп калыштың күнүңдү. Болуш. Токтогулурчу. Доорунбек Садырбаев мектепте жакшы окуган. Жаш кезинен эмгекчил болуп, бардык ийгиликтерине өз аракети менен жеткен. Ал Ленинграддагы театр, музыка жана кинематография институтун бүтүргөн. Муратбек Рыскулов, Жамал Сейдахматова, Бакен Кыдыкеева сыяктуу улуу инсандар менен биргеликте көптөгөн көркөм тасмаларды кыргызчага которууга катышкан жана диктор катары текстерди окуган. 1983 жылы Доорунбек Садырбаев режиссерлук кылган Даңазалуу Махабат Дастаны тасмасы тартылат жана кыргыз көрөрмандарынын жакшы баасына арзыган. Анын 70'ден ашуун даректүү тасмалары, 700'ден ашык публистикалык макалалары жарык көргөн. Сатиралык айрым ырлары чет тилдерине которулган. Анын Алыкул Осмонов тууралуу кино романы Москвада орус тилинде чыккан. 1995 жылдан өмүрүнүн акырына чейин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинде депутат болгон. Ал башкалардан калыс сөз менен айырмаланган. Улуу режиссер, коомдук ишмер 2008 жылы 28 майда 69 жашында оорунун айынан каза болгон. Доорунбек Садырбаев атабыздын кыргыз эли үчүн жасаган эмгектери, чыгармачылыгы анын экинчи өмүрү болуп кала берет. Достор, бешиктеги баланын бек болорун ким билет рубрикасынан кыргыз эл баатыры, чыгаан режиссер, жазуучу, коомдук ишмер Доорунбек Садырбаев атабыз тууралуу билип алдык. Мына дал ушундай улуу инсандардан үлгү алып, алардын эмгектерин биле жүрөлү. Силер менен мен Айжамал болдум, кийинки көрсөтүүдөн амандашканча кошкула. Мадагаскар экзотикалык аралында Мадагаскар өлкөсү жайгашкан. Анын борбору Антананариву. Окумуштуулардын изилдөөсүнө таянсак, негизи аралдар табият кулушунан пайда болот.
Африкада катуу жер титирөө болуп, материктен чыгыш тарабындагы жер кыртышынын бир бөлүгү өзүнчө бөлүнүп калган. Мына ушул жер кыртышы Мадагаскар аралы деп аталат. Аралдын узундугу 1600 км болсо, туурасы 600 км ашат. Мадагаскар дегенде көпчүлүк Африканы элестетишет. Бирок андай эмес. Африка өтө ысык, абасы кургак. Ал эми бул аралдын абасы дайыма нымдуу. Жер бетинин көпчүлүк бөлүгүн жап-жашыл токой жана камыш ээлеп турат. Ошондой эле пил, зебра, арстан, бегемот сыяктуу жаныбарлар Мадагаскарда жашабайт. Материкке жакын жайгашканы менен жаныбарлар жана өсүмдүктөр дүйнөсүнүн айырмачылыгы абдан чоң. Дүйнөдө жок өзгөчө жаныбарлардын жана өсүмдүктөрдүн түрлөрүн бир гана ушул аралдан кездештирүүгө болот. Ошондуктан Мадагаскарды кичинекей континент деп да аташат. Бул жерде монголоид менен негроидтердин пайда болгон Малагаси эли жашайт. Жашоочулар ар кандай 18 тилде сүйлөшөт. Бирок бул жер биз ойлогондой чалкыган океан жээгинде таптаза кум, кокос, пальма жана башка бак дарактар өскөн керемет эс алуучу жай эмес. Бул жердин эли абдан жакыр, карапайым жашоо тиричилигин өткөрөт. Алар көбүнчө балык кармоо менен, колөнөрчүлүк же базарда соода кылуу менен алек болушат. Туристтер үчүн бул жерде же сейил багы, же музей, театр, китепкана деги эле эс алуучу эч кандай көңүл ачуучу жерлер жок. Ии баса, мен силерге таш токой тууралуу айтып берейин дегем. Ал Мадагаскар аралында жайгашкан. Мына мындай мүздүү, курч, бучтары бар зоолорго чыгуу абдан коркунучтуу. Мына мындай эки бийик зоону бириктирген ичке көпүрөсү да бар. Шаарды аралап жүргөн саякатчылар жергиликтүү жашоочулардын таң калыштуу өзгөчөлүктөрүнө күбө болушат. Мисалы, алар кирди жууган соң кайра эле жерге жайып коюшат. Ал кургайбы же кайра кир болуп калабы билбейм. Ошондой эле алардын гезит сатып алууга акчалары жок болгондуктан гезит сатуучу жерге чогулуп алып, гезиттин биринчи бетин окуп жаткан элди көрөсүң. Негизи бул арал Мадагаскар мультфилминен кийин дүйнөгө таанымал болду. Бирок баарыбыз жаратылышты мультфилмдегидей ажайып кооз деп эсептеген Мадагаскар аралынын эки тарабы бар. Бири жомоктогудай керемет жаратылыш, бири кадимки карапайым турмуш. Мадагаскар абдан табышмактуу, дүйнөнүн бир да жерине окшогон уникалдуу арал деп да айтсак болот. Ии, дагы бир эң кызыктуусу. Мадагаскарда кышында аябай көп жамгыр жаайт жана орточо температура +26. Мына ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Демек, мекенибизге кайтууга убакыт келди. Акмара, саякатым мага абдан жакты. Мадагаскардагы элдер футболду жакшы көрүп ойношот дейт. Ошо үчүнбү? Ооба, футбол абдан популярдуу экен. Жергиликтүү жашоочулар футболду жылаңайлак эле ойноп жүргөндөрүн көрдүм. Жакшы экен. Достор, биз болсо Глобус көрсөтүүсүн улантабыз. Акмарал, жана сен мага суроо бердиң. Эми мен сага суроо берейин. Жарайт. Сен шоколад жеген жакшы көрөсүңбү? Деги эле ушул шоколадтын кандай пайдасы бар деп ойлойсуң? Ооба, таттууну жеген жагат. Бирок көп жегенге аракет кылам. Анткени тиштериме зыянда. Мен айтайын дегеним, ушул таттуулардын ичинен кара шоколад пайдалуу саналат экен. Ал башкалардан кандай айырмасы бар? Биздин мээбиздин, жүрөгүбүздүн жакшы иштешине жардам берет. Бирок көп жегенге болбойт. Кезекти Эрболго берели. 5 топ түрмөгүнөн дагы кайсы азыктар витаминге бай? 5 тоон айтып берсин. Салам достор, маанайыңар жакшыбы? Мына бир канча күндөн кийин жерибизге жаркыраган жаз айы келет. Жазында витаминдин жетишсиздигинен улам бат алыбыз кетип, бат эле чарчап калабыз. Мына ушуга улай мен бүгүн силерге витаминге бай азыктардын 5 тоон айтып берейин деп даярданып келдим. Алар кайсылар болду экен деп ойлонуп калдыңарбы? Анда экранга жакыныраак келгиле. 5-чи орунда кызылча турат. Ооба, кадимки эле мына мындай кызылча. Апаларыбыз бул жашылчадан винегрет салатын жасап берсе, кубануу менен жейбиз. Айрыкча мен абдан жакшы көрөм. Кызылчада адамдын организмине керектүү жана пайдалуу витаминдер жана ошондой эле минералдык заттар өтө көп. Алсак, В, С, А витаминдери, кальций, калий, магний, темир жана башка көп элементтер бар.
Бул жашылча табигый микроб өлтүргүч болуп эсептелинет. Анын курамындагы B9 витамини жүрөккө пайдалуу жана ошондой эле гемоглобинди жогорулатып, ас кандуулукка каршы күрөшөт. 4-чү орунга ашкабакты койдук. Анда А, В1, В2, В5 витаминдери жана ошондой эле кант, калий, кальций, магний, темир жана башка көп элементтер камтылган. Ал өз эле эмес, танеги да абдан пайдалуу. Анда каротин, көмүртек, белок жана май бар. Ашкабак ичеги карындарга жана буурго абдан пайдалуу болуп эсептелинет. Ашкабак менен жасалган тамактар адамга жеңил жана пайдалуу. 3-чү орунда грек жаңгагы турат. Ал абдан пайдалуу. Анын курамы омега-6, омега-3 май кислотасына бай. Алар мээнин, жүрөктүн, көздүн, муундардын ишин жөнгө салууга жардам берет. Андан тышкары организмдеги холестериндин деңгээлин төмөндөтүп, жүрөк кан тамыр ооруларын алдын алат. Ошондой эле жаңгактын курамында калий, магний, темир, йод бар. Мындан тышкары жаңгактын эң пайдалуу жагы эс тутумду жакшыртып, биздин акылдуу болуубузга жардам берет экен. Демек достор, жаңгакты көбүрөөк жегенге аракет кылалы. Достор, 2-чү орунга капустаны койдук. Барыбызга белгилүү болгондой эле капустанын көп түрү болот. Алардын ичинен биз брокколи аттуу түрүн тандап алдык. Ал абдан пайдалуу. Анын негизги мекени болуп, жер ортолук деңизде жайгашкан өлкөлөр болуп эсептелинет. Брокколи биздин сөөктөрдү бекемдейт. Ий айтмакчы, Гарварддын медицина мектебинин окумуштуулары мээге жана жүрөккө эң пайдалуу деген азыктардын 5 тобун аташкан. Мына дал ошол топто брокколи капустасы дагы бар экен. Эми достор, 1-чү орунга кезек келип жетти. Жегинге мүмкүн болгон балыктын кайсы гана түрү болбосун, адам баласына бардыгы абдан пайдалуу болуп эсептелинет. Бул азык минералдык заттарга фосфор, калий, магний жана B3, B6 витаминдерине бай. Балыктын эти гана эмес, майы дагы абдан пайдалуу болуп эсептелинет. Ал көздүн көрүүсүнө жана ошондой эле жүрөктүн мээнин иштешине абдан жакшы жардам берет. Достор, мен бүгүн чогулткан маалыматтар мына ушулар болду. Мен ушул азыктарды жесем эле ден соолугум чың болот экен деген ойдон алыс бололу. Өз убагында тамактануу, уктап туруу, көп кыймылдоо мунун баары биздин ден соолугубуздун чың болушуна чоң жардам берет. Эмесе мен баарыңарга ден соолук каалайм. Эмки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө достор. Канат, карабайсыңбы? Ии, ушу кыздар силер сүрөткө түшкөндөн эле тажабайсыңар, э? Бул да талантта. Бардыгы эле сүрөткө жакшы түшө бербейт. Туура түшкөндү да билиш керек. Мен сенин сөзүңө кошула албайм. Талантты жакшы ырдап билегендерди, ар кандай аспаптарды ойногонду билгендерди айтат. Ооба, ал да талант, сүрөткө жакшы түшкөндө талант. Макул, макул, сен менен талашпай эле коеюнчу. Достор, келгиле эле баарыбыз жогу кийинки түрмөктө көрөлү. Салам достор, эфирде жашылан түрмөгү башталды. Мына өзүңөр көрүп тургандай эле мен Райкан Шүкүрбеков атындагы номер 32 мектеп гимназия окуу тарбия комплексинин алдында турам. Бул гимназияда жалпы 3700 окуучу билим алат. Ошондой эле абдан таланттуу балдар кыздардан түзүлгөн ак шоокум тобу дал ушул мектепте түзүлгөн. Анда досторсун өнөрлөрү менен алдыңкы мүнөттөрдө таанышабыз. Биз менен бирге болгула. Учурда таланттуу досторубуз концертке даярданып жатышыптыр. Бул топ тууралуу айта турган болсок, алгач 2015-жылы түзүлгөн. Учурда курамында 8 бийчи, 8 ырчы бар. Анда досторубуздун ырдагандарын көрүп туралы.
Менің атым Елизавета. Бұл топқа келгеніңе қанша уақыт болды? Мен бұл топқа келгеніме бір жылдай болып қалды. Мен негізі бұл топқа би мақсатыменен ғана келгем. Және бұлар ұрдағандықтан маға ұрдағанда абдан жауап қалды. Өзімді ұр жақтан да сынап көрейін дедім. Сен өзің көргенде біз өзісін топқа арнап, ақшо құмырын жаздырып, ошоға сахнаға алып шығуға дайырдап жатамыз. Сен білесің бе? Ола, біз бұл жақта ұрдап машықсақ, біздің өзімше билеген дағы залымыз бар. Егер қаласаң, ошол жаққа барып көрсетелі. Мақұл. Баруыз көргенді өйлі біздің өнерлі достарыз бізге бей көрсет берішті. Элизаветті айтсаң, бір жұмада қанша жолы билеп дәрден асыңар? Біз бұл жаңын бір жұмаға бұл жерге үш жол келді дәрден аңыз. Бірінші, үшінші және бешінші күндері біз бей ансамбліменен жоғы біргелікті көптігін уақытты өткөргенге әрекет қылауыз. Біз көйіншөсіндөлі қырғызша билерді білейіз, елдік билерді көйіншөсілі. Бейдің балдарға, қыздарға қандай пайдасы бар деп ойлайсың? Мен ойымша бидин балдарға қыздарға пайдасы абдан көп. Анткени ең маңызды сөйле қыздарға бұл асанканы қармау жана көптігін денсаулықты чыңды. Биге қанша уақыттан бері барасың? Мен кішінеке кезімден эле билегенді жақсы көрем. Билегеніме 3 жыл болды. Бидин топтын жақсы ұраны бар, ал би жаштан ұланып. Ақшоқым тобуна келгеніме мынау 5-6 жыл болды. Маған келіп, жақсына қабынал, Чолпон деген азыр Қақшоқымдың жетекшісі. Мен айтып қалды, ұшыл келбейсің бе, балдар жөндірілерді жарап дегенден келдім. Маған келіп, өзім да көне албай жүр, онан кейін ақырын-ақырын балдардың аурасына көніп, анан балдардың ұшыл темасы ойынша іштей оштадым да. Анан ұшыл патриоттық темалардан қырғыз жері, елім, ата, ене, анан қырғыздың ұшыл салт санасы бойынша ырларды жаратып, анан ошолор боюнча иштеп, азыр Кудайга шүгүр Акшоокум тобу көтөрүлүп дегендей телеге чыгышып, кыздар дагы балдарыбыз сүйүнүп атышат. Азыр эми мына 5-6 жылдан бери бир 25-30 обон жараттым. Мына азыр көрдүңөр, Акшоокумдун өзүнүн ыры бар, Акшоокум ыры деген ошону үйрөтүп атабыз балдарыбызга. Анан кийин мына улак тартыш, ата эне, Бишкек шаарым деген ырларды жаратып, ошонун үстүндө иштеп атабыз. Дагы келечекте пландарыбыз көп. Yeah.
Ибрахим, сен абдан жакшы ырдайт экенсиң, сенин ырдаганын бизге абдан жакты. Сен бул топко канча жылдан бери катышып ырдап келесиң? Мен бул топко 3 жылдан бери ырдап катышып келем. Мени жакшы ырдагандыктан Чолпон эжейибиз мени көрүп, ушул топко сен ырда деп алып келди. Кандай ырларың бар? Менин мен улумун кыргыздын деген ырым бар. Анан жаңа мен ырдаган улак тартыш деген ырым бар. Мектепте кандай окуйсуң? Мектепте мен абдан жакшы окуйм. Көбүнчө мага математика сабагы жагат. Математика сабагында мен күндө 5 алам. Бул ансамблдин ачылышынын максаты ушул балдардын ичиндеги баягы чыга албай жүргөн таланттарды чыгаруу, ошолорго бир кандайдыр бир стимул берүү, ошолорго колдоо көрсөтүү. Келечекте мейли ырчы болуп, бийчи болуп кетпесе дагы өнөрдүн көптүк болбойт. Анан ошондуктан кийинки тандаган кесибине дагы бул ырчылык, бийчилик жол болбосо керек. Ошон үчүн биз жакшы ырдаган, жакшы билген, өздөрү каалаган балдарды алып чыгуу, ошолорду сахнага алып чыгуу, эл арасына алып чыгуу ошондой максаттын негизинде уюшулган. Азыр улам чоңоюп чоңойгондо чоңоюп кетип атат. Улам аркасынан жаш таланттарды бул группага топко кошуп атабыз. Ырда болуп дейт. Биз ар бирөөгө досторубуз жакшы көргөн токочту, күлкүнү жана шаңдуу ырды каалайбыз. Балдар жана кыздар, ушун менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Биз менен бирге болгон бардык досторубузга ыраазычылык билдиребиз. Кош кула!